Туугандар, ассалам алейкум! Бүгүн 9-август, саатыбыз примерно күндүзгү 1 болуп калып атат. Алтынчы сектордабыз. Портерлер канчадан болуп атат, кандай болуп атат, ошону бир мындай чагылдырып берейин. Мисалы, могу аркы тараптарда спринтерлер, грузовойлор дагы, сапогдор дагы полный бар. Алардын көпчүлүгү Европадан келинген. И ошол эле бул жагында, бурчунда портерлер жайгашкан. И ошол портерлерди обзор кылып көрсөтөлү. Мынакей, биринчи эле портерден баштайлы. А силер болсо каналга каттала элек болсоңор, катталып күзөтүп туруп, туугандар, кеттик. Hyundai Porter дейт, 236 000 чакырып жүрүп койгон, 2019-жылкы, от души продаю деп коюптур. Механика, 8-9 расходу менен, 12 800 доллар. 553 507 12 50 50. Так, номер жок экен, туугандар. Бул дагы балким Европадан келген. Штамп дискаларда, колпак алдындагыларын сагылган. Борт таптаза го, ия. Че-то башка жерде эксплуатация болгондо эме кылганбы дейм, резина мезина төшөп коюп иштеген го деп койдум. Ол жерде дагы бир номери жок портер тартып кое берели. Ичинде эси отурат, тез сурайсыз. Hyundai Porter, 132 000 чакырым жүрүп койгон, 2020, автомат коробка, от души продаю. Бул деле номер экөө чогуу окшойт, 507 12 50 50. Ооба, 12 800 доллар. Экөөнүн баасы бир эле экен. Сурап көрөлү. Бул жерде борт экөө. Ассалам алейкум! Могу эки борт чогуу берилеби? Жок, отдельно. А, отдельно сатылат. Бул номери жок, каяктан келген бул? Кореядан. Пока номер оформление боло элекпи? Только номер эле калды. Только номер калды. Ичинде эмне көрүп атабыз? Автомат коробка турбайбы? Автомат коробка. Пробег канча болуп калды? 132 000 чакырым жүрүп коюптур. Муну алгандар эми каяка, жанагы строительный материал ташып иштешеби? Ортодо моңдо болгон подлокотник, тургузуп койсо, бир адам батат. Канчага берип саласыз? Могу экөө силерден окшойт. Бешөө. Бешөөбү? Баары 12 800дөнбү? Жок, булар 14 жарым. Булар газ, булар солярка булар. Ал дагы солярка биринчи, э? Булар газ. Экөө газ. Охо, бул портер болуп атса, могу Kia Bongo турбайбы? Kia Bongo'нун ишин көрүп коелучу, туугандар. Анан сыртын көрсөтүп, дагы маалымат берели. Могу мультируль, туугандар. Бул механика коробкада, отургучтары мондо болгон, кожаный абалда, арт жагынан бир аз орун бар. Мынакей, потолоктор таптаза. Булардын баардыгы Европадан келген. Ушул байкебизге таандык экен беш автоунаа тең. Могулар мисалы газ болсо, булар дизель. Так, Kia Bongo, бул 51 000 чакырым жүрүп койгон, 2022-жылкы. Так, газ, 507 12 50 50, 14 500 доллар. Байке номерин жатка билип алдыңар. Могулар баардыгы ошол чала бересиңер, туугандар. Эй, байке, мындай кылалы, мындай баралы дагы, анан тигирен бияка кайра келели. Эмне болду экен, туугандар? Kia Bongo 3 Double Cab дейт. Билбейм, бул Double Cab дегендер кандай болуп калат. Кыргыз учетто экен, бирок 2020-жылкы, 179 000 пробег, автомат коробкада, 2,5 объемда, дизель, идеал. Срочно 12 300, 705 04 04 92. Бул бирок могул жерде уже дагы эшиги бар экен, адамдарды батырсаңар болот. Борт кыскараак болуп калат ошондо. Мынакей, ондо болгон борт экен, тент менен. Ичи ачык болду экенби? Жок, жабык. Ол жерде борттор жатат, борттор деле сатып алат окшойт, туугандар. Так, Hyundai Porter 2 дейт, 2021, дизель, 178 000 пробег менен, типтроник, механика, оригинал. Так, прошу 14 800 дейт, туугандар. 774 99 45 94, WhatsApp. И ошол эле номер прямой, чала бересиңер. Мынакей, аба мондай экен. Кузов таптаза, борт деле таптаза. Ички состояниясы мына момунда болгон, ковриктери резиновый, отургучтары кожаный, подлокотникти көрүп турасыңар, подстаканниктер менен. Мынакей. Ол эле артында жана спальный деп коет, бирок бул жерге эми адам батпайт да, туугандар. Эшиктин жабылышы жакшы. Колпактар тагылган, борт жабылган, бирок бортту мындай кылып тартып коебуз, туурабы? Мынакей, ичин мал сал ташыганга жакшы иштейм десеңер. Hyundai. Родной, 87 пробег. 87 000 пробег менен, туугандар, оригинал, типтроник, механика. Типтроник деген кандай болуп калат, байке? Расход 8-9 литр. Автомат эле, механикада. Ага, 15 500 доллар дейт. Номер 774 99 45 45, WhatsApp и прямой да ошодо. Бул тигиндей эмес, бунун борту эме, бийик эмес, мына мындай болгон борт. Бирок состояниялары экөөнүкү тең жакшы экен, туугандар. Ички салон деле экөөнүкү тең светлый, бежевый, могул деле отургучтары кожаный. Могул жерге дагы бир адам смело атат. Муну көрдүңөр да, автомат коробка, мынакей. И типтроник деген механикада боло берет деген ушул экен да. А так биз үйрөнгөндөй эле автомат, электропакет. Канчага берип таштайсыз? 15 миңге бүтөт. Бирөөсү? Берген баабыз 15 миңге. 15 миңге өтөт, кыргыз учетто, туугандар, чала бересиңер. Все, борттор турат. Могу борттор канчадан болду экен? Борттор деле бир сурап коелучу. Могу борттор кимден экен, байкелер? Бизден борт айтып. Канчадан могулар? 30 000 сом, тууган. Бирөөсү, э? Э. Бир комплект 30 000 сом экен, туугандар, портерлерге жакшы экен. И могул жерде ар кандай керектелүүчү трос прос, калпак салпак, майда чүйдөлөрдү деле сатып калышыптыр. Мен бул жака негизи көп деле келбейм да. Продаю Hyundai Porter 2 дейт, родной окрас, пробег менен 2019, 2,5 объемду, дизель, свежепригнан, бирок кыргыз учет оформление болунган. 703 20 00 04, 13 600 доллар. Темир дискада, калпактар тагылган, борту кыскадан. Ол жерде аккумулятор болсо керек. Борт кыска, бирок борт таза. Ичи ачык болду экенби? Жок, жабык, ичи жабык. А так абал жакшы. Үстүндө могу эме турат, бирок ал эмне экен билбейм, холодильникпи же холодильник эмеспи. Портерлер да аябай көп экен, туугандар. Мурун бул жака келгенде бир эле, ой, бир катар эле портер көрүп жүрчү элем, азыр болсо бир эмес, үч, төрт, беш, алты катар деле портер болуп кетиптир, туугандар. Так, Портер 116 000 чакырым жүрүп койгон, 2019, 2,5 объемдо, 13 600 доллар. Торг бар дейт. 500 06 60 05. Апапакай, кыргыз учетто, аркасында бортко тент жабылган, туугандар. Таптаза экен, пластиктерин бүт баардыгын капкара кылып, полный чекчейтип карап коюптур тууганыбыз. Электропакет салон, туугандар, отур. Ассалам алейкум. Ичин бир көрсөтүп коеюн, э. Мынакей, туугандар. Автомат коробка. Бул деле типтроник окшойт, мультируль, круиз контроль бар. Ой, круиз контроль да бар экен керек болсо, туугандар, потолок таптаза. О, негизи спальня деп коет, бирок спальня эмес, э? Иши атпайт эми. Иши деле батпайт. Бетке караганда арты кенен деп. Оформление болунган да, э? Ооба. Канчага берип таштайсыңар? Көчөбүз. Торг жакшы эле бар. 13 600 а так сурап атканыңар, э? Абал жакшы, вложение жок. Все, ийгилик. Байкелер, салам алейкум. Алейкум. Портер силерденби? Канча подписчиңер бар? 30дан нары. Сразу сатып кете турганда. Буюрса, бисмилла. Портер дейт, туугандар. Типтроник, 2021, 2,5 объемду, 12 500 АКШ доллары, 704 16 75 21 менен бүтөт экен. Темир дискада, калпактарын тагып койгон байкебиз. Могу жерде аккумулятор барбы, э? А, сандыкпы бул? Дополнительный кармашек турбайбы, туугандар? Мынакей. Бортту көрдүңөр, борт таза. Жадагында бир 30 миңге борт алып коюп алсаңар дагы жакшы өзүңөргө. Эми мындай деле иштейин десеңер, ушундай деле иштеп кете бересиңер. Ички абалы көрүп турасыңар, таптаза. Потолок таптаза, пластиктер өтө деле сүйрүлгөн эмес. Автомат коробка, портерлердин автомат коробкалары өтө сонун чыгып калыптыр. Электропакет, туугандар. Сонун, чала бересиңер, байкелер буюрса жакшы эле түшүп берчүдөй, э? Мынакей. Кыргыз учетто. Бул дагы силерденби, э? Бул Hyundai Porter дейт, туугандар. Оригинал пробег 180 миң чакырым жүрүп койгон. 19 жылкы. А, 120, э? 120 миң чакырым жүрүп коюптур, туугандар. 2,5, бул деле свежепригнан из Кореи. Gold комплектациясы менен, туугандар. 12 800 АКШ доллары, 772 17 20 58. Мынакей. Gold комплектациясында эмне бар экен? Бир көрүп коелу, э? Мынакей, Gold комплектацияда, бисмилля. Отуруп көрөбүз. Вроде обычный эле портер, но ол жер бир аз кенен болчудай, жок, ушундай эле экен, туугандар. Электропакет полностью, автомат коробка, типтроник, мультируль, круиз контроль бар экен. Могу монитору сенсорный, сенсор эмеспи, билбейм, а так удобный экен, туугандар. Иштегенге. Привычка болуп калыптыр, могу тормоз деп могу рулдун эмесин басып алат экен. А так оңдолот экен, туугандар, көрдүңөр. Hyundai Porter бул деле. Так, эмне дейт? Hyundai Porter 2, 95 миң чакырым жүрүп койгон, 2020 жылкы, Типтроник. Цена 12 500 доллар, 503 05 31 01, 2.5 объемда. Карасыңар, туугандар. Темир дискада, колпактар тагылган. Борт. Кыскадан. Жок, жакшы. Ичин көрүп коелу, э? Салам алейкум. Силер тартпай эле, бул жак тарта берейин, э? Дизель, бензин? Солярка, ооба. Дизель. Дизель, туугандар, мынакей. Мейли, ийгилик, э? Самосвал, борт, аккумуляторду көрүп турасыңар. Борт көтөрүлүп турат, самосвал. Бул негизи заводскойбу же орнотулганбы дейм. Орнотулган окшойт. Темир дискада Портер, 2007 жылкы, самосвал. Телефон номер 650 миң сом, 557 03 83 дейт. Бир сурап көрөлү. Байке, салам алейкум. О, самосвал негизи буга заводдон эмес да, жасалган да. А так полный иштейт, э? Электропакет, ички абалын бир сыйра көрсөтүп коеюн, э, байке. Мынакей. Канчага берип таштайсыз? 580ге. Карап көргүлө, туугандар. Самосвал керек десеңер. Мынакей. КамАЗда эле кылып көтөрүп коюп го байкебиз. Биз убагында портер дегенде мен момундай эле портер деп элестетет элем да, туугандар. Азыр болсо портерлер мындай эмес. Момундай болуп, автомат коробка, круиз контролу менен, типтроник дейп, анан мындай ички салондо уют, атмосфера вообще бөлөк болуп калыптыр. Сонун. Hyundai Porter механика, туугандар, свежепригнан, 14 800 доллар, 553 50 16 00. 78 миң пробегімен, темир диска, колпактар кийгизилген, туугандар. Резинкаларынын абалы жакшы. Лето, ооба. Борт жакшы, өтө деле кыйынчылык көргөн эместей. Жигиттер, ассаламу алейкум, жигиттер, ичин бир көрсөтүп коеюн, э? Анакей, мындар көрүп турасыңар. Пробег 78 миң деп жазып коюп турсаңар, э? Ооба, 78 миң, оригинал, свежий. Механика, э? Механика. О, пятиступенчатый. Кондер, мандер? Шестиступка. Шестиступкабы? А, өтө сонун. Канчага берип таштайсыңар? Так, 14 800 деп коюп тур, туугандар. Чалып көрөсүңөр. Түшүп беришет. Мынакей. Мейли, ийгилик, э? А могул жерде бир эки портер бар, ошолорду тарталы, анан ошону менен акырындык менен бүтүрөлү. Могу байкебиз эми келдиби же установка кылып атабы, же жөн эле жылдырып кайрап коюп атабы, билбейм. Бул жака келип алып турмун, бул жерде уже портерлер бүтүп калыптыр, туугандар. Ошо, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен бүттү. Кыска болуп калды. Зато портерлердин примерный бааларын билип алдыңар. Баарыңарга ассалам алейкум.